Өчпөсүн ала тоң гүлдөр, күндөй жаркырап, бакыт тартуула, кут ырыскы бер, кутман калкыма. Айдай жаркыра, бакыт табай тартуула, айтам калкыма, жетелибиз баркына. Алга, өргө, төргө, умтулгун алдыга. Алга, өргө, төргө, алдыга. Өчпөй жанып шам, өзгөгө көрүнсүн, көрүп болуптан көркөмүңө көзү төгүлсүн. Кыргызстан жери төрүсүн, тумарым, сурарым ылайым, эй, өрдөн өйдө көрүнгөн ата журт төрүм, күндөй жаркырап, бакыт тартуула, кут ырыскы бер, кутман калкыма. Айдай жаркырап, бакыт талай тартуула, айтам калкыма, жетелибиз баркына. Алга, өргө, төргө, умтулгун алдыга. Алга, өргө, төргө, алдыга. Алга, өргө, төргө, умтулгун алдыга. Алга, өргө, төргө, алдыга. Атактуу Абай атабыз эч бир калк кыргыз менен казактын тукумдаш экенин талашпайт деп, ташка тамга баскандай таасын жазып өткөн. Бизди бириктирген ырыбыз да, сырыбыз да көп. Көчмөндөрдүн жаны да, жыргалы да, кайгы капасы да бир, үйү бир, түндүгү бир. Кыргызым менен казагым, арыбаңыздар! «Кош канат» долбоору кайрадан ободо. Амандашуу кезегин Астанадагы «Эл арна» студиясындагы кесиптештерге узатабыз. Армысыздар, көрөрмен! Армысыздар, бауырлас қырғыз ағайын! Біз екі елдің рухани достығына арналған кезекті телекөпірімізді бастаймыз. Эфирде «Қос қанат» жобасы. Қазақ пен қырғыз – көшпелі халық. Елдің, малдың жайын ойлаған екі ұлт ертеден жайлаудан жайлауға көшіп, ұрпақ өрбітті. Ал көшпелі ғұмыр кешкен қазақ пен қырғыздың мәдениеті мен тарихында киіз үйдің алатын орны айрықша. Ендеше, бүгінгі тақырыбымызда ғасырлар бойы қос халықтың басына пана болған, ыстықта сая болған киіз үйге арнаймыз. Кесиптештерибиз, жогоруда айтып өткөндөй, бүгүнкү чыгарылышта биз жөн гана турак жай эмес, кыргыз, казак элдеринин көчмөндөр маданиятынын мурасына айланган боз үй тууралуу талкуулайбыз. Боз үй – бул практиканын жана гармониянын айкалышы. Көчмөндөрдүн учу кыйырсыз талаалардагы саякатында жыйнаса жеңил, орнотсо оңой, кышында жылуу да, жайында салкын, ар мезгилде алмашкыс үй. Дал ушул боорумдуу боз үйдүн тарыхын баяндап, санатынан санжыргалуу кеп салып берсин деп, студиябызга Шейшенбек Моңолдоровду жана Жылкычы Шаршембиевди чакырабыз. Кош келипсиздер! Кош келипсиздер! Ал эми азыр эфир кезегин Астанадагы кесиптештерге берели. Кесиптештер, сөз сиздерде. Көп рахмет. Қырғыз ағайындарымыз айтып өткендей, киіз үйдің мың жылдық тарихы бар. Ол тіпті жазба тіліне дейін пайда болған деседі. Киіз үй сөзінің 10-нан астам тілде кездесетін және айқын. Сондықтан нақты бұл сөздің шығу төркіні әлі анықталмаған. Иә, Толқын, осы тақырыпты ары қарай өрбіту үшін біз студиямызға Егеухан Мұхамади қызын шақырдық. Қош келдіңіз, апа! Қасиетті халқымның алдына қош келдіңдер, барлықтарың да қош келіп отырмыз. Біздің қырғыз, қазақ бауырластығымыз ежелден жалғасып келе жатқан дүние. Ал енді сол бауырластығымызды бүгінгі мына «Қосқанат» жобасымен телекөпір арқылы, телекөпірдің алтын көпір болғызып, келешек ұрпақтың бірігуіне, ұйысуына үлгі болып отырған мына жағдайымызға мен қуаныштымын. Өйткені ұрпақтың табысуына, танысуына біз сияқты аналар ақ жүрегіменен, ақ ниетіменен қуанышты ғой, қарақтарым. Тамаша! Егеухан апамызды күллі қазақ жұрты және бауырлас қырғыз елі де жақсы біледі деген ойдамыз. Өйткені Егеухан Мұхаммеди қызы қазақтың аяулы ақыны, Алаш әдеби сыйлығының иегері, Қазақстанның мәдениет қайраткері, алтын құрсақты ана, қазаққа Дәулеткерейдей ақынды сыйлап отырған ана. Сондықтан да сіздің орныңыз қашанда мығым, бекем. Сізді өзіміздің студиямызда көргенімізге біз де шын қуаныштымыз. Тағы да қош келдіңіз дейміз. Рахмет. Ал енді біз көгілдір экранның ар жағындағы ағайындарға сөз кезегін береміз. Нұржан, Алмас, сөз кезегі өздеріңізде. Чоң рахмат, кесиптештер! Аталар, агалар, куш келипсиздер, арбаңыздар! Адегенде эми сөз кезегин, Шейшенбек агай, сизден баштасак. Боз үйдүн ичин имерип, сыртын сыпаттап, санаттап бир кеп салып берсеңиз. Боз үй өзү кыргызда кооз үй деп айтсак болот да. Боз үйдүн ичине кирсең, өзүнчө үнү жок, үнү чыкпаган симфония деп айтсак да болот да. Боз үйдүн ичинде эмне деген керемет оюмдар камтылган, эмне деген кооздуктар ал жерде! Ошол жерде уздардын, эжелерибиздин, чоң эне, тайнелерибиздин колунан жаралган кооз буюмдар жайгашкан. Ошонун баардыгы ошол үйдө өнүп аткан жаш наристелерге, жеткинчектерге тарбия болуп эсептелген. Анан усталарыбыздын узанган буюмдары, боз үйдүн жыгачы, боз үйдүн эмеректери дегендейчи. Боз үй өзү ушундай философиялуу турак болуп эсептелген кыргызда. Жылкычы ата, байыркынын көөнө мурасын аздектеп, азыркыга табыш таппай, устачылык улуу өнөрдү аркалап жүрөсүз. Боз үйдүн сөөгүнүн жасалыш баянынан кеп салып берсеңиз. Ар бир нерсенин башталыш өзүнүн башаты болот. Эми бул боз үйдүн тарыхын жакшылап изилдеп көрсө, буну кандайча болду деп. Эң мурда жанагы чөп алачык дегени. Эки ача жыгач түркү устунду орнотуп, үстүнөн бел жыгачты коюп туруп, анан аган шырыктар жаап туруп, үстүнөн чөп менен баягы жаап, баягы башкалык кылган. Бирок бул деген жылуулук кезде, жай мезгилдерине эле туура келген. Кышында анын ичине от жаганга болбойт, өрттөнүп кетиши мүмкүн. Анан баягы конус түрүндө кылып туруп түзүп, үстүнөн мындай бууп, үч жыгачты, анан ошону эле отуруп, жанагы азыркы кездеги эле биздин тетиги тундрада жашап, түндүктө жашаган бугучулардын үйлөрү азыр деле колдонулат ошол үйлөр. Эми ушу алачыктан баягы башталат да мунун өркүндөшү, эволюциясы. Жанагы ичинде жүргөндө баягы кичинекей жылчыктан түтүн буулуп, какатып, баягы түтүнгө жүдөгөндөн кийин, анан баягы тешикти чоңойтуу амалы менен ошого алкакты коюп, ошо алкакка сайып тегеретте, анан түтүндү түз чыгып кеткендей кылып, анан дагы баягы ичинде басып жүргөндө эңкейип, мындай баягы от жагылган коломтодон алысыраак баса алган эмес. Эмне дегени, эңкейип калган. Ошон үчүн баягы киши бою түз жүрүп калгандай болсун деп, ошо жанагы жерден, киши боюнан жогорурактан кичинекей ийип, анан түндүккө бекиткенде, ошондо баягы ийме, ыкма колдонулат. Мына ушул ыкмалардын колдонулушу менен улам улам бара бара анан жанагы кадимки биздин боз үйдүн ууктарындагы жанагы алакан жагы, баягы керегеге бириккен жагы мындай ийилип атат. А кереге болсо, керегенин да өзүнүн өнүгүү, баягы тарыхы бар. Анан биз айтып атпайбызбы керегени. Эмне деген кереге деген буюм? Бул керилет, жыйылат, жайылат. А ошону бириктирип турган көк, бир кичинекей гана көктүн жардамы менен биз ушул баягы кадимки жеткилеңдүү боз үйгө жеткенбиз. Рахмат, Шейшенбек агай. Боз үйдүн тарыхы кайсы доордо канат жайып, кайсы доордо так калыптанганы тууралуу маалымат барбы? Боз үйдүн кайсы доордо так калыптанышы жөнүндө маалымат белгисиз да. Анткени кыргыз эли 7 кылым мурун же болбосо, айтып атпайбызбы, 9 кылым мурун өзү калыптанып калган эл, байыркы эл депчи. Эми ошентип айтып атса дагы, боз үйдүн кыргыз менен тең жаралган деп айтсак болот да. Анткени Азиядагы көп элдердин көпчүлүгү кыргыз элден тараган деген бар да тарыхта. Мына азыр ачылып айтылып атпайбы, өздөрү да далилдеп айтып атат, биз кыргыз тилинен сүйлөйбүз, кыргыздан тараганбыз дегендей сөздөрдү айтып атышпайбы. Ошондой эле алардын да жана колдонгон турактары биздин боз үйлөргө окшош, ошондой эле жыгачтан жасалган, ошондой эле кийизден жасалган турактарды колдонуп келишкен. Азыр деле колдонгондор бар, азыр да жасалгыла урунуп атышат дегендейчи. Анан жылкычы байке айткандай, жанакы эки типтеги боз үйлөрдү колдонуп келишкен да Азия элдери. Аларды түрк тибиндеги боз үй деп коет, шоңшогой, анан жана ууктары ийилген, маталган түрдөгү, типтеги боз үйлөр. Монгол, бурят, калмак элдериники дагы, кээ бир Азия элдеринин эмесинде уугу ийилбеген, анткени алар жанакы тал эмес, башка морт жыгачтан жасалган деп атпайбызбы. Ушундай эки типке бөлүнгөн да боз үйлөр. Анан кыргыз боз үйүнүн чыныгы так жаралган кайсыл доор экенин биз азыр так айта албайбыз. Тарыхчыларыбыз деле ал жөнүндө кеп кыла элишер керек азыр. Ушул жерден мен бир кошумчалап кетейин дегеним бар да. Мынабу биздин мына боордош элибиз казактардан чыккан чыгаан жазуучу бар, акын Олжас Сүлейменов деген. Ал киши дагы ушу баягы тилдин баягы түбүн изилдеп келип, ошо мынабуреки биздин тил шумердин тили менен окшоштугун байкаганда, анан байкап, ошо шумерлер дагы түрк болгон деп азыр интернетте дагы жайылып атат. Анан айтайын дегеним, бул ошол жанагы клинописное писанина деп коет, баягы шына түрүндө, шыначалар түрү менен жазылган жанагы карапа тактачаларда калган маалыматтарда ошондой эки сүрөт чыгып атат, боз үйдүн сүрөтү да. Эми баягы экөөндө баягы шарттуу эле түрдө тартылган боз үйдүн бүт баардык белгилери бар: үстү жагы шоңшогой, конус түрүндө, төмөн жагы кереге түрү. А экинчи сүрөттө дагы ошондой, бирок бул жерде мындай байкоого болот да, эмне үчүн эки сүрөттү жанаша тартып койгон? Эмне дегенде, бирөө маталган үй, бирөөсү болсо жанагы морт жыгачтардан жасалган түз, баягы ууктар маталбаган үйдүн түрү деп айтсак болот. Ушуга улай эле суроо бергим келип атат, агай. Азыр өнүккөн заманда жашап жатпайбызбы. Биздин боз үйдү азыркы учурда баягы темирден, түстүү металлдардан жасап атышат. Андан сырткары баягы колдонгон жабууларын дагы көпчүлүк учурда ошо синтетикалык каражаттар менен колдонуп атышат да. Сиздин пикириңиз кандай буга? Эми бул азыр деген заман бир эле орунда турбайт да. Баягы өнүгүү деген бар. Баягы анан ушул өнүгүү жолунда кетип атканда, баягы бул туракты көчмө турак да. Бул деген көчмө турак болгондон бир жерден экинчи жерге алып ылайыктаган үчүн бул жанагындай эле жердиктерди, материалдарды ошо тандаганда мурун эле тандап келген. Эми азыркы кезде мына темир бар, башка да материалдар көп, түтүктөр, жанагы темир түтүктөр. Эми ушуларды азыркы кездин ыкмасына салып, эми кадимки эле биздин боз үйдүн баягы келбетине, кебетесине окшоштуруп жасап атат. Бул жерде мындай утуш бар. Утуш деген эмне? Утуш баягы сынбайт, морт эмес. Азыр болсо ошол эле жанагы түтүк ууктарды, андан кийин керегелерди бириктирип, мындай өздөрү баягы жайганда жайылып кетме, кайра бириктирме кылган ушундай ыкмаларга да өтүп атышат. Мунун жаман эчтекеси жок, бирок биз деген салттуулугубузду эч убакта унутпашыбыз керек, ошондон чыкпашыбыз керек. Эмне дегенде, такыр баарын унутуп коюп туруп, мына материал жакшы экен, тиги жакшы экен деп кетсек, анда дагы болбойт. Шейшенбек агай, сизге суроо: боз үйдүн бүгүнкү кыргыз жашоосундагы орду, анан күнүбүздөгү маанисине бир кандай баа берер элеңиз? Ошол суроого улай колуңуздагы китеп жөнүндө дагы бир көргүбүз, уккубуз келип атат. Эмне китеп экен, ал тууралуу дагы айта кетсеңиз. Боз үй, мына азыр айтып атпайбызбы, кеп кылып атпайбызбы. Боз үй бүгүнкү күндө жанакы темир түтүктөн жасалган боз үйлөр элге аябай жайылып атат да. Бул баягы эме деп коет да, ыңгайлуулук, элге ыңгайлуу, усталарга жасаганга ыңгайлуу болуп, ошону көп жасашып, анан колдонуп атышат да күнүмдүк тиричиликте. Баасы да. Жанагындай аш тойдо колдонулуп атышат да, көп колдонулуп атат буларчы. Бирок мен могу салттуулук, анан нукуралуулук деген сөздү мына азыр байкем атап айтып кетип атпайбы. Ушу салттуулук менен нукуралуулукту сактаган уздарга, усталарга ушундай ыраазычылык айткым келет да. Могу кызыл туулук усталар мынакей могу жерде азыр беш канат боз үйдүн жыгачы жатпайбы, азыр мынакей сынак көрсөткөн атышпайбы. Ушул усталарга, уздарга ыраазычылык билдиргим келет да. Ушулар нукуралуулукту сактап, канча жылдан бери ушу Кызыл Туу айылынын ар бир үйү, ар бир жигити, ар бир кызы ушу ишти колго алып, аябай ушундай кыргызга жайылтып атат. Кыргыз эмес, мына казак туугандарга дагы алып, заказ алып кетип аткандар бар, башка жерге кетип аткандар бар, чет мамлекеттерге белекке кетип аткан боз үйлөр бар. Анан кийин бүгүнкү орду боз үйдүкү баркталып келатат. Азыр мынакей 16-жылы, 18-жылы, 19-жылы мына көчмөндөр оюндарында боз үйлөрдүн сынагы болду, ошол жака катышып жүрүп атпайбызбы. Анан 16-жылы Баткенден, Жалал Абадтан келген баягы шаарчаларга тигилген боз үйлөр жок десе болчу. Алар бүлөрдөн арендага алып, ушундай коюлуп жасалган. Кийинки жылдары алар сатып алса дагы, ошону жасалгалаганга аракет кылышкан далалаттар бар, элдин арасындачы жайылтканга аракет кылгандар бар. Анан орду, мен ойлойм, келечекте боз үйдүн орду болуш керек. Анткени боз үйдү тойлордо, мурда бир учурларда, союз доорунда айрыкча боз үй тигилип калган короону көргөндө эл абайлап, бул жерде ким өтүп кетти, бирөө өлүптүр деген ушундай түшүнүккө келип калганбыз да. Азыр тескерисинче, боз үй тигилген жерде бир шаан шөкөт өтүп, той өтүп же болбосо бир чоң салтанаттар өтүп атканына биз ыраазы болушубуз керек. Анан боз үйдү баалап, барктап, жаштарга өткөрүп, ошолорго үйрөтүп, ошолорго түшүндүрүп, бул ушундай биздин кыргыз ата бабаларыбыздан бизден калган мурасы, белеги баягы деп түшүндүрүп, үйрөтүп кетишибиз керек го дейм. Анан бул китеп жөнүндө сурап калдым. Бул «Кыргыз боз үй» деген китеп. Мына могу жерде ошо кызыл туулук усталардын жасаган 12 канат ак өргөсү сүрөтү коюлуп жазылган. Бул ошол 16-жылы жарыкка чыккан. Мен ушуну «Кош көпүрө» долбоорунун берүүсүнүн уюштуруучуларына белек катары таштап кетейин деп алып келгем. Ушуну силерге тапшырып коеюн. Рахмат. Белегиңизге ыраазычылык билдиребиз, агалар. Атайын келип, маанилүү маек куруп бергениңиздер үчүн терең ыраазычылык билдирели. Ар дайым күйлүү, күчтүү жүрүңүздөр. Ар дайым мына ушундай кыргыздын мурасын жайылтууга. Өсүп келе жаткан урпакка жакшылап, жанагы мурункудай калтырууга белсенип, күчүңүздөрдү аябай, жакшы, биз кубана турган бир жаңылыктар менен бөлүшө бериңиздер. Азыр бизде музыкалык чыгарма, андан кийин кеп кезегин кесиптештерге узатабыз. Көп рахмет. Ал биз Астана студиясында сұхбатымызды жалғастырамыз. Иә, бүгінгі біздің шығарылымға арқау болып отырған киіз үйдің 3000 жылдан астам тарихы бар, Талғар. Оны енді қазаққа аян. Соның ішінде атақты Абылайдың Көкше жеріндегі ақ ордасы, Шыңғыс төренің 24 қанат ордасы, сол секілді Паң Нұрмағамбеттің киіз үйі осы қазаққа, күллі алашқа аңыз болған аян. Ендеше, Егеухан апа, осы қазақ жұртына, түркі елдеріне ортақ құндылық киіз үй жайлы, оның маңызы жайлы сізден естіп алғымыз келеді. Бұл енді қазақта киіз үй дегенің түркі халықтарының, көшпелі халықтар үшін қажеттіліктен туындаған дүние. Бірден бір қазақ киіз үйі дайын бола кеткен жоқ. Алғашында төрт бұрыш там салып отырып қалатын халық емес, түркі халқы көшпелі болғандықтан, оларға пана керек болды. Сол пана керек болғаннан кейін, мұны қалай жасау керек деп ойлағанда, ең алғаш ағаштардың басын буып, оның сыртына аңның терісін жауып, көшіп жүргенде соған паналады. Онан келе келе отырма қос жасады. Отырма қосты былай шаңырақ жасап, шаңырақтың өзін дөңгелек шаңырақты ана қосқа сәйкестіріп, атқа артып жүру үшін екі бөлік шаңырақтың өзін атқа артып жүру үшін. Ал онда былай жерге уықтарды шаншты. Уықтың қаламын жіңішкертіп, мына арт жағы көлемді болғызып, оны сол алдымен отырма қос жасап, оған енді аңның терідері жетпейтін болғандықтан, тағы да ойланып, адамдар енді қажетіне қарай нәрсе жабу керек болды, жабылғы. Оған көлемді нәрсе қайдан табылады? Сондықтан ойлана ойлана келіп, малдың жүнін қырқып, қойдың жүнін, күзгі жүндерін, сонан кигіз басып, ол кигізді сол ана отырма қосқа жауып, осылай көшіп жүрді. Онан келе келе жолым үй деген пайда болды. Жолым үйде кереге болды, есік болды, кәдімгі шаңырақ болды, уық болды, бірақ көлемі кішкене болды. Ол өйткені алып жүруге өте қолайлы болды. Сонан кейін енді келе келе қараш үй деген пайда болды. Қараш үй де сол әлгі жолым үйден сәл ғана үлкенірек болғанымен, негізгі тұрпаты сол жолым үй сияқты болды. Олар өйткені мына көшу қонуға, атқартып жүре беруге алғашында, түйеге артпай алғашында, сол ана жеңіл үйлерді солай атады да, солай керектенді. Сол бұл дегенің сонау сақ ғұндардан басталған дүние. Бұл кигіз үйдің тарихы бертінен басталған жоқ, ертеден басталған. Сонан келе келе хандар болды, билер болды қазақтың. Оларға үлкен үлкен ақордалар тігілді, байлар болды мысалы, адамдар өсті, өркендеді. Сол өзінің тұрмысына қарай кигіз үйді осылай сәулеттендіріп, өздерімен бірге өркендетіп отырды. Сонан келе келе мысалы мына 18-ғасырда Абылайдың тұсында Қарақос, Абылай тіккен Қарақос деп аталды. Оның Қарақос деп аталатын себебі, Абылай хан болмай тұрғанда, жорықта жүргенде сол үнемі қосты тігіп отырды. Қайда жорыққа барса да сол қос тікті. Сонан кейін бұл Абылай тіккен Қарақос атанды. Онан енді келе келе Сонан Абылай енді өзі хан болғаннан кейін ана үйдің сәулетін келістіріп, 24 қанатты ақорда тікті мысалы. Ақордамыз 18 қанатты, 20 қанатты, 24 қанатты, 16 қанатты деген сияқылды. Үлкендері солай басталады, ал кішілері төрт қанаттан басталып, алты қанат, сегіз қанат, 10 қанат деп жай бір тіккен үйлері осылай жасалды. Соныменен бұл қазағымыз сол кигіз үй арқылы өмір сүрді. Ол өзінің тұрмыс қажеті. Тұрмыс қажеттікті небір ойшылдар болды, небір алғыр ойлы адамдар болды дүниеге келген. Сол адамдардың ойлауыменен бұл кигіз үйдің біткен құрылысы, біткен тұрпаты осылай жасалды да, қазіргі мына дәуірімізге жалғасып келе жатыр. Бұл кигіз үйді талай дана, талай ғалым, талай шешен, талай ақын, талай батыр, талай ана, талай ата өсіп өнген кигіз үй. Бұл кигіз үйдің тарихын дәл пәлен күні жасалған деп айтуға келмейді. Өйткені біртіндеп біртіндеп отырып өмір қажетінен туындап жасалған кигіз үй. Кигіз үй дегенің бұл өмірден әлі де ысырылмайтын дүние. Біздің қазақ халқының, түрік халықтарының енді негізгі тұрғын тұрағы, негізгі өзінің қажетті дүниесі, оның енді сол кигіз үй деп аталады. Кигіз үй дегенің сол Ақорда да солай жалғасты. Қандар тіккен Ақорда, билер тіккен Ақорда. Сосын кейін оның ана кеңесші үйлерінің өзі бөлек-бөлек болды мысалдағанда. Сосын ас үй бөлек болды. Барлығы кигіз үйден жасалды. Бұл кигіз үйді жасау себебі өмір қажетіне қарай болды дағы, ал енді сол керекті қажетке қарай туындап, батырлардың да үйлері өзі жеке болды, олардың аспаптары тұрады, ол үйде. Сол үйде мысалы палуандар күресетін, небір әншілер, небір салсерілер, осылардың бәрінің өзінің керекті аспаптары, қажеттері барлығы соның керегесінің басына іліп қояды. Сонда әкеп дайындалады, сонда отырып солай өмір сүрген. Бұл өзі қазақтың тұрмысынан, енді түркі әлемінің адамдарының тұрмысынан ажырамайтын өте қымбат, өте қасиетті, адамдарды өсірген, өндірген кигіз үйіміздің тарихы сол ертеден басталады. Ал қазір де кигіз үй жойылып кеткен жоқ. Бізде енді Совет Одағының тұсында кигіз үй аздап отырықшыландыру үшін азайғанымен, бірі қазір қазақтарымыз, мына халықтарымыз қайтадан бас көтеріп жатыр. Қай бір елдерде, мына көшпелі халықтарда, мысалы Түркменстан, Қарақалпақстан, Қырғызстан, мысалы ана Моңғолия, мына қазақ, осылардың барлығында көшпелі халықтар үшін тегіндегі ғұрпын жоймау үшін, жоғалтпау үшін қазір кигіз үйге қайтадан ден қойып, қайтадан өмірге жаңартып әкеліп жатқан жағдайлары бар. Егеухан апа, енді сол киіз үйдің біздің қазақ үшін бір киелі орны болған ғой. Қандай киесін сіз айтып өтетін едіңіз? Қазақ үйдің киесі дегенің мұнда талай адам өмір сүрді ғой. Небір қасиетті адамдар өмір сүрді. Небір абыз адамдар өмір сүрді. Сондықтан қазақтың кигіз үйінің қасиеті дегенің, киесі дегенің сондай жоғары болған. Қазақтың кигіз үйіне адамдар кіріп келгенде, үйде адам бар ма, жоқ па, бала отыр ма, басқа бір кішкентай келін-кешек отыр ма, оған қарамайды. Кіріп келгенде ассалаумағалейкум деп ер адамдар осылай сәлем беріп кірген. Ал сонан кейін әйел адамдар есіктен кіргеннен бастап отбасына дейін үш рет сәлем еткен. Мысалы, есіктен кіреді де, былай есіктен кіріп келе салады да, үйде кім отырғанына қарамайды, бүйтіп міне. Бүйтіп, бүйтіп, бүйтіп үш рет сәлем жасайды. Бұл дегенің кигіз үйдің киесінен қорыққандығы, қасиетін құрметтегендігі, кигіз үйдің қасиеті дегеніміз осындай болған. Кигіз үйдің жасалу тарихы дегенің күзде ағаштың жапырағы түседі ғой. Ағаштың жапырағы түскен кезде өзексіз талдан алады. Өзегі бар ағаш ол сынық қалады. Сондықтан өзексіз талдан күзде алып, Уықтық керегелік, ең ұзынын уыққа алады, қысқалаударын керегеге дайындайды, оны әкеп аршып, көлеңкеге кептіреді. Сонан кейін мор жасайды. Мор жасағанда мына күзгі малдың құмалағы, ана жазды күнгі жапасы емес, күзгі құмалақ бар ғой. Күзде қоралы қой отырған жерден құмалақтан қанар қаптап қаптап, бұрынғыдар мына қаптың өзін қолдан жасаған, бүйтіп жіпті иіріп, қап немене жасап алады да, оны қап жасаған, иіріп, терме теріп, тоқыма тоқып былай. Сосын сол қапты толтырып толтырып тасып, түйемен артып кеп, көңді төгіп, ана құмалақты көң деп атайды. Сосын оны төгеді дағы, алдыңғы екі аяғы былай кеп тұратын, арты былай келетін, арқасы былай бүйтіп ұзын тұратұғын немене, ана немене, тез деген ағаш жасайды. Ол тез ағашының үстінде былай кертік болады. Сосын ол кертікке ана ағашты қайтадан суға салып, сосын кейін әлгі морды тұтатып, морға суды құйып, жібітіп отырып, енді сол морға кеше кептіріп қойған ағашты қайта балқытады. Сосын қайта балқытады да, ұзын мықты немене, сықауыр дейтін ағаш болады. Сол сықауырменен мына белге салып алып, былай бүйтіп отырып, мына бір қолына ағашты ұстап, мына бір жақ қолына былай мына мықынға сықауырды салып алады да, бүйтіп тұрып, міне, бүйтіп отырып, ағаштың иетін жерін иіп, түзететін жерін түзетіп, осылай үстіп отырып жасаған кигіз үйдің ағашын. Сонсын ол керегенің басын сәл қайқылау болғызады дағы, оны түйенің бауыр терісіменен көктеген. Басқа мына енді сиырдың терілері кішкене нелеу болады, қатқылдау болады. Сондықтан түйенің бауыр терісіменен оны көктеген. Оны үскі дейтін темір болады. Үскі деген темірдің үші қазіргі сияқылды техникаменен тесетін емес. Ол оның үші үшкір болады, арты ағашқа саптаулы болады. Сонсын оны бір адам міне жерде отырады дағы, қайыспенен бүйтіп ырғап, бүйтіп жүргізіп отырады. Мына жақта бір адам ана керегені ұстап отырады. Сонсын өзінің өлшеу мөлшеріменен сонымен теседі. Оны солай жасайды керегені жасағанда. Сонсын керегенің үш түрі болады. Бірінші түрі мына немене, тор көзді. Ол дегенің әлгі хандар ордасының берік болатын, қыста да жазда да тігіп қойып, қалың кеңес өткізетін, халықты қабылдайтын, құрметпенен отыратын, сондай берік үлкен ақ ордаларға арналған. Көп көп рахмет, Егеухан апа, бүгін төрімізден табылып, осы киіз үй жайлы қаншама мағлұмат бердіңіз. Енді дайын қазақтың дала энциклопедиясы сияқты болмысыңызбен біз үшін қымбатсыз, бағалысыз. Ұрпағыңызбен мың жасай беріңіз. Ал біз бүгінгі эфирімізді дәл қазір қазақтың аяулы аспабы жетігеннің үнімен жалғап алсақ. Айналайын ақ жүзің айдан. Офисная мебель, созданная для успеха. Стильные и функциональные решения для продуктивности вашей команды. Мебель для образовательных учреждений. Большой выбор офисной мебели, созданный по вашим требованиям. Также у нас вы можете заказать медицинскую мебель для операционных, палат и смотровых кабинетов. Надежность, функциональность и комфорт для пациентов и персонала. Широкий ассортимент. Регулируемые кровати, кресла и кушетки для максимального комфорта. Оснащение клиник под ключ. Отечественный производитель Bomford KG. Мебель, которая работает на вас. 0708 60 80 90. Bomford 19 электронная@mail.ru. Инстаграм bomford.kgz. Кыргыздын чапчаң жигиттерин чогултуп, боз үйдү ыкчам тигүү арышын баштаган Төлөсүн Бектемиров деген мырза мына бүгүн атайын Ысык Көлдөн бери келип отурат. Анда эмесе студиябызга Төлөсүн мырзаны чакырып алалы. Кош келиңиз, орун алыңыз. Төлөсүн мырза, студиябызга кош келипсиз. Төгөрөктүн төрт бурчуна түндүк көтөрүп, шардана салып жүрөсүздөр. Бири 7 мүнөттө тикти десе, бири 5 мүнөттө тикти деп талашып жүрүшөт. Биз ошого ортоктош болуп калдык. Аныктөө күнүн өзүңүздөн билели. Арыбаңыздар дагы бир жолу. Негизгисинен бул боз үйдү бат тигүү маселеси бул баягы унутта калып бара жаткандан келип чыккан. Анткени бизди баягы күндүр түндүр баягы боз үй тигип бергиле деп чакыргандыктан, баягы ошол жерлерге барсаң, карган атабыз же апабыз отуруп алып, баягы жаштарга айтып берип аткан болот да. А менин жүрөгүмдү ойткөн маселе бул ушул аталар, апалар бул дүйнөдөн өтүп кеткенден кийин жаштар боз үйдү тиккенди билбей калабы деген баягы маселе келип жаралды дагы. Анан баягы дүйнөлүк көчмөндөр оюндарында бул ошо режиссер Алтынбек Аскарович менен кеңешип, келгиле, ушуну баягы жети дубандан командалар даярданып келсин, баягы тиккенди үйрөнүп келет деп. Бул ошондон келип чыккан. Анан эң биринчиси бул баягы кыз жигит сармердени болуп, ушул эле студиянын ичинде эң биринчи тиккенибиз баягы тоңдун жигиттери менен алайдын кыздары чыкса керек эле. Ошондо биз эң биринчи жолу ошо 16 мүнөттө тиккенбиз. Биринчи жолу баягы рекорд койдук деп айтсак болот. Андан кийинкиси болсо бул эпостор күнү болду. Бул филармониянын астында өткөн. Ал жакта дагы ошол боз үйдү бат тигүүнү көрсөтүп бергиле деп, биз ал жактан 14 мүнөттө тигип көрсөтүп бергенбиз. Андан кийин эле бул ошо көчмөндөр оюндарында командалар, 33 команда, Кыргызстан боюнча жалпы ар бир областтан, райондордон болуп атып 33 команда келди. Ошол 33 команданын арасынан биз 10 мүнөт 16 секундада тигип, баягы биринчи орунду алганбыз баягы 2016-жылы. Андан кийин эле баягы кийинки көчмөндөр оюндарында 2018-жылы бизде баягы үчүнчү ирет өттү го. Ошондо биз 8 мүнөт 14 секундда тигип, анда дагы баягы биздин рекордду жаңылаганбыз да. Эң негизгиси азыр ошо башкы рекордубуз ошо 8 мүнөт 14 секундада турат. Ошо кыргыз орус маданият күндөрү болуп, Россияда, Орусияда, ошол жактан дагы 7 мүнөт ага дайындап барганбыз. Эми аны баягы интернет булактарына, телеге чыгарган жокпуз, баягы кийинки көчмөндөрдө биз менен башка командалар жарышпай койбосун деп. Кошумча суроо бергим келип турат. Ушул даярдыкты сиздер бир күндө канча жолу кайталайсыздар? Негизгисинен биздин баягы жигиттер, мен өзүм ошо Тоң району Кызыл Туу айылы болгондуктан, Кызыл Тууда баягы өзүңүздөр билгендей эле 90% бул боз үй жасоо, боз үй тигүү деги эле баягы ата бабабыздан келаткан каада салтты жандандыруу жагында ошо көп, аябай көп иштерди алып барып келебиз. Баягы балдар күнүгө боз үйлөрдү кардар баягы буйрутма бергенден кийин аны жасап, алып барып, куруп берип, бүт баардык балдар баягы даяр жүрүшөт да. Бул өзү эле ушундай жарыш болот дегенде эле бир 2-3 күн даярданып коебуз. Мындай негизи күнүгүсүн ошо күндө балдар боз үй тигип жүргөн балдар бүт. Айтканыңызды угуп отурсам, ар боз үй тиккен сайын 2 мүнөттөн кыскара берет экен убакыт, э? Буюрса, эми кийинки рекорд жаңылоону азырынча ошо 7 мүнөткө деп пландап жатабыз, буюрса. Болсун. Төлөсүн мырза, анан эми сиз жанагы боз үйдү бир гана кыргыз элинде, кыргыз жеринде тикпестен, дүйнөнү түрө кыдырып, бир түндүктүн астында башка өлкөлөргө да алып барып көрсөтүп тигип жүрөсүз. Кайсыл өлкөгө бардыңыз эле, кандай бир маданий иш чараларда тигилди эле, ошол тууралуу кеп кылып берсеңиз. Негизгисинен азыр биздин кыргыз боз үй тигиле элек бир гана бир Антарктидада калды окшойт. Анткени башка өлкөлөрдүн баардыгына, мисалы үчүн, жыл сайын Европада көп кетет. Биздин баягы боордош казак элдерибиз, баягы биздин эң башкы кардарлар бул казак туугандарыбыз. Анткени ошо биздин баягы жакын болгондуктан, бизден аябай көп алып кетишет да. Ал жакта баягы жасоо, ошол боз үйдү жасоо, ошону баягы ата бабабыздан келаткан каада салтты алып калуу, ушундай баягы ой жүгүртүп, ошону жасап жаткан усталар аздыгына байланыштуу баягы жетишпейт алар. Ошондуктан баягы бизден көп буйрутма, бизден көп алышат да боз үйлөрдү. Анан андан кийин эле бул түрк туугандарыбыз, түрк элдери жанагы эле ошол эле Эртугулду тартууда, баягы баатырды тартууда бизден 50 боз үй алган. Андан кийин эле могу баягы жыл сайын 10дон, 15тен отуруп, ошол негизи түрк элдерине, түрк туугандарыбызга көп сатылат. Анан арабтар, бул шейхтер. Анткени бул илгери баягы айтылып келет да ушуга чейин эле, баатыр үйү, анан кудай үйү деп дагы айтылган да. Анткени баягы баатырлар жоого чыкканда анын үйүн, баягы баатыр үйүн, анан кудайдын, баягы хандын үйүн арабанын үстүнө тиктирип коюп, ошол бойдон сүйрөп жүрүшкөн да. Ошентип айтылат дагы. Анан азыр баягы шейхтер, арабтар баягы өзүлөрүнүн королоруна тиктирип коюп, ичинде намаз окушат көбүнчөсү. Баягы кудай үйү деп айтылган деп, ошону мындай ыйык тутушат да. Бул Европа мамлекеттеринен Германия, Швейцария, ушул мамлекеттерге аябай. Швейцария баягы туристтик өлкө болгондуктан, жыл сайын бери дегенде эле бир 20-30дан ошо Швейцарияга кетет, 20-30дан ошол эле Германияга кетет. Мындай төрттөн, бештен болуп ар бир Европанын өлкөлөрүнө барат. Баягы ал жактан дагы өзүлөрү баягы боз үйдү курганды көбү биле бербейт. Кээ бир баягы европеецтер келип, төлөсүн, сенин үйүңдө жашап, ошо боз үй тиккенди үйрөнүп алайын, ошо боз үйдү алып кетем деп келип жашап, үйрөнүп кеткендер көп. Биз өзүбүз тигебиз деп алып тиге албай коюп, анан билет алып беришет, биз барып тигип берип келебиз, боз үйдүн аркасы менен баягы кыдырып жүрөбүз дегендей да. Жакшы. Орто эсеп менен боз үйдүн баасын билсек болобу, сыр болбосо? Сыр болбосо, азыр ошо азыр орточо эсеп менен баягы алты канат, 85 баштуу боз үй деп коебуз. Бул бизде баягы күнүмдүк жашоодо мурун баягы 75 баш, 5,5 метрлик боз үй баягы дайыма жасалып, өтүүсү, суроо талап көп болсо, азыркы күндө баягы 6 метрлик боз үй, алты канат деп эле элдин баары ушундай сурап калды. Ошо алты канат орточо боз үй болуп эсептелинет. Бизде диаметри 30 сантиметрден баштап 12, 13, 15 метрге чейин жасайбыз. Анткени 15 метрлик боз үйдү да жасап, көчмөн элдеринде баягы мындайча айтканда рекорд койдук десек болот. Бир дагы баягы аппаратсыз, бүт кол менен жасап, муну Австралия шаарына жөнөткөнбүз. Ошол азыр алты канаттык боз үйүбүз орточо эсеп менен бир 3000 доллардын тегереги. 3000 доллардын тегереги. Канча мамлекетке боз үй саттыңыздар? Көп эле, эми баягы саны деле жок болуш керек, бир 20дан ашык. Айтылуу өнөрүңүздү эми баягы сиздин оозуңуздан угуп атабыз, бирок көзүбүз менен көрөлү деп турабыз. Атайын мына чапчаң жигиттерди топтоп келдиңиз. Анан миң уккандан бир көргөндөй элибизде кана азыр жалпы теле көрүүчүлөргө, биздин боордош казак элибизге убакытты белгилейли дагы, боз үйдү тигип баштай берели анда, э? Макул. Урматтуу теле көрүүчүлөр, Төлөсүн Бектемиров мырзанын тобу боз үйдү тиккенге даяр турат. Анда эмесе биз секундомерди басып туруп, кана, бисмилла деп баштайлы. Кеттик, жигиттер! Жакшы, жакшы, жакшы баратасыңар, жигиттер. Бали, бали. 1,5 мүнөт болду, жигиттер, азаматсыңар. Кана, кана, кана. Ой, азаматтар. Ортолук. Сөз айтып кетсем. Ебали! Ебали! Урматтуу телекөрүүчүлөр, азырынча 5 мүнөт 29 секунд убакыт. Буюрса, аз гана калды. Үстүндөгү жабууларын жаап бүтсө эле, боз үй даяр болот. Эй, бали, жигиттер! Ой, азаматтар! Ай, стоп, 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 стоп! Ай, баракелде! Мына, урматтуу телекөрүүчүлөр, албетте, мына биздин студиябызда Төлөсүн Бектемиров мырзанын жалпы тобу болгону 8 мүнөт 33 секунданын ичинде боз үйдү сиздердин назарыңыздарда тигип бүтүштү. Жигиттер, бале! Кыймылы көзгө ілешпеген жигиттердин шамдагайлыгынан там бердик. Заматта курулуп, заматта тигилип калды деген боз үй баянына баарыбыз күбө болдук окшойт. Бали, жигиттер! Бали, бали! Урматтуу телекөрүүчүлөр, мына сиздердин назарыңыздарда болгону 8 мүнөт 33 секунданын ичинде кыргыз менен казактын боз үйү назарыңыздарга сонун болуп тигилип туруп калды. Мен ойлоймун, эгерде Төлөсүн мырзанын тобу башка бир топ менен жарышып жаткан болсо, 8,5 эмес, а балким 7 мүнөттө дагы жөн гана куруп коймок. Жигиттер, азаматсыңар! Ар бириңердин колуңарды барып кармап, кысып, өзгөчө бир куттуктагым келди. Албетте, ар дайым мына ушинтип кыргыздын, казактын боз үйүн бир гана кыргыз элинде, жеринде эмес, жалпы дүйнө жүзүндө тигип, мына ошолорду суктандырып жүрө бериңиздер. Келечек муунга үлгү катары. Эң туура айтасыз, Нуржан. Төлөсүн мырза жогоруда айткандай, өсүп келе жаткан урпак, өсүп келе жаткан муун буюрса боз үйдүн кандай тигилишин мына ушундай жакшы иш чаралардан көрүп, анан үйрөнөт деген үмүттөбүз. Албетте. Азыр болсо кеп кезегин Казакстандагы биздин кесиптештерге берели. Урматтуу Толкун, Талгар, сөз сиздерде болсун. Көп рахмет, әріптестер! Қандай тамаша, қандай керемет! Біз жаңа ғана қырғыз жігіттерінің рухы өр, тәні бекем екеніне тағы бір куә болдық. Біздің көз алдымызда алты қанат ақ үй дейміз сіздерше, боз үйдің 7 минут, 8 минуттың ішінде осыншалықты жылдамдықпен құрылғанына тәнті болып отырмыз. Мың алғыс айтамыз, жасай берсін рухты жігіттеріңіз! Ендеше, Талғат. Ендеше, біз әңгімемізді, сұхбатымызды ары қарай жалғастырайық. Елмұра ханым, қош келдіңіз! Енді киіз үй ол көшпенді тұрмыстың төл туындысы дейміз ғой. Енді осы киіз үйдің қазақ қоғамындағы маңыздылығы, құндылығы жайында өзіңізден сұрасақ, өзіңізден білсек. Қош келдік, рахмет. Енді жаңа ғана мына Төрәлі деген қырғыздың азаматының жасаған қасиетті киіз үй, бұл кісілер енді боз үй дейді ғой. Соны әпсетте жаңағы жасап, көз алдымызда бізге тарту етті, өте керемет болды. Мен қазір бір есіме түсіп отыр бір әңгіме. 13-, 14 ғасырларда өмір сүрген Насраддин Рабузи деген үлкен жазушы, ойшыл болған, сондай адам өмір сүрген. Сол кісінің осы Хиссасул Әнбия деген керемет бір хиссалары жазылған еңбегі болған. Сол еңбекте осы киіз үй, шаңырақ туралы айтылған әдемі бір әңгімесі есіме түсіп отыр. Айтуға рұқсат етсеңіздер. Сонда адамзат баласының ең бірінші жаратылған кезде Адам ата жерге түсіп, 300 жылдан кейін барып Хауа анамызға кездескен екен дейді. Сонда Хауа анамызға кездескеннен кейін мынау жаңа аң құстардан, жауын шашыннан, ыстық суықтан сақтайтын, зиянды нәрселерден сақтайтын бізге жаратқан ием баспана бер деп сондай мінәжат еткен екен дейді. Сонда енді Аллах тағаламыз шебер ғой, оны қабыл етіп, жер бетіне Жәбірейіл періштені жіберіп, ең алғашқы адамзат баласының үйі осы киіз үй жасалған екен. Сонда жаңағы киіз үйді жасаған кезде Бәрін құрып болғаннан кейін жаңағы жоғарыдағы шаңырақтан береке түсті дейді. Береке жаңағы дастарханның төрінде отырды дейді. Одан кейін босағаның екі жағынан ынтымақ келіп орналасты дейді. Табалдырықтың астынан құт келді дейді. Сонда енді қазақтың, жалпы қырғыз бауырлардың болсын, осы бір хисса, әңгіме тегіннен тегін болмаса керек. Бізде қазір жас ұрпақтарымыз неменеге жаңағы көп ырым тыйымдар, керегеге керілме дейді, босағада тұрма дейді, табалдырықты баспа деп жатады. Бір осының жаңағы тарихы жоқ, бір дәлелі жоқ, неменеге айтады деген сияқты бір реніш білдіріп жатады ғой. Соның бір дәлелі сияқты болып тұрады маған. Сонда жаңағы береке төрде отырса, ынтымақ жаңа керегенің екі жағында отыр дейді. Сонда керегеге жаңағы керілме, керегеде тұрма бір ыңғайсыз жағдайда дейтіні үйдегі ынтымағымды бұзасың, ынтымағыма кедергі келтірме деген сияқты. Ал анау босағада табалдырыққа тұру деген менің құтымды қашырма деген осындай үлкен ырым тыйымдардан айтылса керек. Киіз үйдің негізгі енді жаңағы киесі, жаңағы біз айтып отырған сөзге де келіп тұр ғой: берекесі, құт, киелі, қасиетті. Жаңағы осы киіз үй арқылы көп нәрсені айтуға болады. Жалпы біздің қазақ халқы шаңырақты өте қатты бағалаған, кие тұтқан. Енді осы киіз үйдің өзі қазақы үй, қалмақ үй деп екіге бөлінген екен. Мысалы, қазақы үйлер жаңағы төбесі шаңырақ, дөңгелектеу болып келсе, қалмақ үйлер шошақтау болып орналасқан дейді. Жаңағы мына жерде бауырымыз айтып отыр ғой, біз енді қырғыз бауырларымызбен көп жаңағы рухани, мәдени, тарихи, әдеби өте жақын туыс халықтармыз ғой. Айтып жатқанда барлығын түсініп отырдым. Иә, бізде де сондай жаңағы үйлердің түрлері бар: алты қанатты, үш қанатты, төрт қанатты, 24 қанатты, 30 қанатты дейді. Мысалға, Ақ орда үлкен, жаңағы хандар мен билер, сұлтандар келіп орналасатын, тойға арналған қасиетті қара шаңырақ киіз үйі болған. Тұрмыс жағдайына байланысты киіз үйлер болған. Одан бөлек жаңағы жорықта жүргендегі, одан бөлек жаңа көшіп жүрген көшпенді халықпыз ғой енді. Сол кезде пайдаланатын жаңағы киіз үйлер болған. Олардың да көп атаулары болған. Офисная мебель, созданная для успеха. Стильные и функциональные решения для продуктивности вашей команды. Мебель для образовательных учреждений. Большой выбор офисной мебели, созданный по вашим требованиям. Также у нас вы можете заказать медицинскую мебель для операционных, палат и смотровых кабинетов. Надежность, функциональность и комфорт для пациентов и персонала. Широкий ассортимент. Регулируемые кровати, кресла и кушетки для максимального комфорта. Оснащение клиник под ключ. Отечественный производитель Bomford KG. Мебель, которая работает на вас. 0708 60 80 90. Bomford 19 электронная@mail.ru. Инстаграм bomford.kgz. Қазағым менің, алашым, сүйемін қазақ баласын. Бірің ұлы ғұлама, бірің ұлы данасың. Көтерген биік тауларын, көркейткен қазақ даласын, жаратқан бізді жерменен, жалғаған аспан арасын. Сөйлейтін сөзді тайынбай, қайтпайтын құсты қайырмай, қазақтың айтсаң қызын айт, жайнаған жұлдыз айымдай. Қазақтың айтсаң ұлын. Жүрек асыл баласын, аяулы ата анасын қолдашы жалғыз бір Алла. Жайқалған тауы, орманы, ата баба арманы, осынау жердің иесі қазағым болса болған ей. Сағым боп өтті санменен азаматтық ар көрем, қазағым үшін құрбан боп, қазағым үшін жан берем. Көрдің бе өмір ғажабын, әуелі дүние саз әнін, ұлағатты ұлы елім, ұлы менің қазағым ай, ай, ей. Ғұмырды берме берсең де, жұртымды өлем өлсем де, ұлы менің қазағым, ұлтымды өлем өлсем де. Не жетер елге, шіркін ай, өлмесін дәстүр ғұрпым ай, мені де, сені, оны да адам емес өйткені жаратушы бір құдай ей, ай, ей. Ей, ой, ей. Өтө керемет чыгарма болду. Элмира айым, бар болуңуз. Биз кийинки коногубузду чакырабыз. Азыр болсо студияга Айгине маданий изилдөө борборунун негиздөөчүсү, филология илимдеринин доктору, ЮНЕСКОнун бейзаттык маданий мурастар боюнча баалоо тутумунун мүчөсү Гүлнара Айтбаеваны чакырабыз. Кош келипсиз. Келиңиз. Гүлнара айым, кош келипсиз. Эртеден бери боз үйдүн барк баасы тууралуу кеп кылып отурабыз. Бул улуттук улуу мурас экени айныксыз чын. Ал эми бүткүл дүйнөлүк ЮНЕСКОнун маданий тизмесине баягы катталышы тууралуу сиздин өзүңүздөн угалы дедик. Арыбаңыздар. Боз үй кыргыз казак улуттук мурас катары 2014-жылы ЮНЕСКОнун бейзаттык маданий мурас өкүлчүлүк тизмесине кирген. Өкүлчүлүк тизмеси эмнени билдирет? Бул казак кыргыз арасында жандуу, кенен пайдаланган жана элдерге пайдасы азыркыга чейин тийген деген мурас дегенди билдирет. Ошондо ушул сунуш жазылып жатканда, азыр боз үйдү тургузганда көрдүк го, Төлөс жигиттин тобу кандай иштеди. Ар бир жигит өзүнүн милдетин аткарып, шак шак өзүнүн мындай бир кем жээги болсо, ошону толтурганга аракет кылды. ЮНЕСКОнун сунушу да ушундай жазылат, көп адамдар иштешет да. Бирок ошол топтун арасында кимдер турат десек, борборунда булар деген билармандар, мисалы, Жылкычы Шаршембиев агай сыяктуу, Моңолдоров агай сыяктуу, казак тарабында апа турат. Ошондой биларман кишилер менен биз түздөн түз иштешип, алардан толук маалымат алып, анан сунушту даярдайбыз. Демек, ошол жагынан алганда иш абдан тез, абдан мындай бир шайкеш кетти. Анткени жандуу мурас болгондон кийин, билармандар баарын билгенден кийин, эмки кадамга муну даярдап өткөзүү оңой эле болду. Билармандан тышкары сөзсүз түрдө мамлекет жардам бериш керек. Бул жерде ЮНЕСКОнун эки комиссиясы, Казакстандагы жана Кыргызстандагы эки маданият министрлиги тыгыз иштешти. Ошол сунуш жалпы бир иштин натыйжасы болду. Бул билармандардын, мамлекеттик уюмдардын жана биз сыяктуу эксперттердин бир жакшынакай ийгиликтүү жыйынтыгы болду. Бул сунуш берилгенде, мисалы, биз эл аралык деңгээлде барып коргойбуз. Коргогондо, эгерде көп суроолор болсо, көп мындай бир мүчүлүштөр болсо, ошондо күмөн туулуп, бизге жүк келет. Боз үйгө келгенде андай жүк келген жок. Анткени баары аябай майда чүйдө деңгээлинен башталып, баары деген тыкаан даярдалып, биз коргогон келгенде татаал суроолор болгон жок. Казак кыргыздын орток мурасы катары катталды деп атпайсызбы ЮНЕСКОго. Анан катталгандан кийин ошол эки элдин ортосундагы окшоштуктар менен айырмачылыктар кандай негизде белгиленди? Биз муну айырмачылыктар деп дебейбиз, биз деген өзгөчөлүктөр дейбиз. Өзгөчөлүк. Абдан мындай бир жакшы сөз бар. Окшоштуктар: боз үйдүн жыгачы, жабдыктары негизинен жалпы жонунан окшош келет. Деги эле кыргыз, казак жана башка түрк элдердин боз үйлөрү, мисалы, каракалпак, бир топ окшош да. Кайсы гана эл болбосун, анын турак жайы сөзсүз түрдө айлана чөйрөсүнө байланыштуу болот. Ушул жерден өзгөчөлүктөр келип чыгат. Мисалы, кыргыздар кайсы жерде тикчү эле боз үйлөрүн? Бийик тоолордун арасында, өрөөндөрдө. Демек, тоолор муну кайсы бир деңгээлде шамалдан болобу, борондон болобу, коргоп турат. Ошондуктан бизде ууктарды мындай бир тигирээк коюп, чамбаракты бийигирээк көтөрүүгө мүмкүнчүлүк бар, анткени тоолор деген бизди коргоп турат. Ал эми казактардын кенен аймагын алсак, даласын алсак, ал жерде тоолор жок, ал жерде ачык мейкиндик. Ошондуктан ууктар кичине башкачараак, жапызыраак коюлат жана чамбарак кичине жапызыраак келет. Бул деген шамалга туруштук берүү жана коргоо максатында жасалат. Эң мындай бир орчундуу өзгөчөлүгү ушундан келип чыгат. Сөзсүз түрдө жабдыктарда, саймаларда өзгөчөлүктөр болот. Бул ошону менен кыргыз казак мурасы баалуу, анткени окшоштугу өтө маанилүү жана ошол эле учурда бир топ өзгөчөлүктөрү бар. Эл аралык деңгээлдеги чоң тизме ЮНЕСКОго ушул эки элдин баалуу мурастарын, андан башка дагы баалуулуктарын каттатууга салымыңызды кошуп жүрөсүз. Сизге эбегейсиз чоң ыраазычылык билдиребиз, бар болуңуз. Чоң рахмат. Гүлнар айым, эфирибизге атайын убактыңызды бөлүп, маанилүү маек куруп бергениңиз үчүн ыраазычылык билдирели, сизди студиябыздан узаталы. Урматтуу телекөрүүчүлөр, азыр болсо назарыңыздарды керемет чыгармага буралы. Кесиптешим Нуржан Түмөнбаева Маржан тобу менен биргеликте сиздер үчүн чыгарма даярдаган. Анда эмесе жалпыбыз угалы. Термеден баштайм мен эми да, термеге кезек берели. Акылга тете нерсе экен доң акындын терме дегени. Терменин башы калкындан да, термеден болбос тартынган. Ак калпак кыргыз калың эл, мен айланып кетем жалпыңдан. Күлүктөн чыкса күлүктөр да, күлүктөн кызык мүнүшкөр. Мүнүшкөр бир бут салганда да, кызыгын жанда жүрүп көр. Чыргадан чырга сүйрөтүп да, жетимде кармап таптаган. Тил билбес кушту шумдуктууга тил билги кылып таштаган. Ушундай өнөр ойлоп көр да, учурар бекен башкадан? Өз элим сүйүп, андыктан мен өз элим менен мактанам. Боз үйгө кезек берели да, чынында биздин кыргыз эл устаттын устат чебери. Керек кеңешик угунан да, таппайсың бир да чегени. Кааласаң көчкүн ашуулап да, кааласаң көчкүн ташуулап. Боз үйдү кантип жандарын да, боз үйдү кандай камдарын, чийине чырмак салганына, жыгачын кайдан алганын, бел боосун кантип чалганын ошол манасчы 5 күн айтчу экен. Кылымды көрсөк аңтарып да, кызыктар жатат канчалык. Кыргыздын эли дегенде да, кыйлалар корккон калтарып. Жоокерлик кезек ал кезек да, тулпарын аса каңтарып, жазданып жаткан эл экен да, жанына найза балталып. Өчөшүп келсе кас душман, ошол өзүнө кайра чаң салып. Кагылам кыргыз калкындан да, кагылам жакшы. Аябай да калтырган үлгүң артынан. Жакшы салт бизде улуулардан, жакшы сөз айтсаң угу бар. Теригип акыл айтат деп, ошол тетири баспай угуп алып. Кагылам кыргыз калкымдан да, кагылам жакшы жагынан. Адаты салтың аралашта, көп көрдүм жакшы жаманын. Калыстык сөзгө дайыма да кулак сал, калкым, карагым. Жакшы салт бизде улуулардан, жакшы сөз айтсаң угу бар. Теригип акыл айтат деп, ошол тетири баспай угуп алып. Теригип акыл айтат деп, ошол тетири баспай угуп алып. Әңгімемізді жалғастыру үшін студиямыздың төріне Ақеділ Тойшанұлын шақырып үлгердік. Түркі академиясының ғылыми сарапшысы. Төрімізге қош келдіңіз. Енді қырғыз қазақ бір туған дейміз, осы қырғыз бен қазақ ағайынның ортақ рухани құндылықтарын дәріптеуде, насихаттауда еліміздегі Түркі академиясының қосып жатқан үлесі қаншалықты қомақты? Құрметті ағайындар, қадірлі қырғыз туғандар, енді Түркі академиясы орнаған сәттен бастап түркі әлеміндегі руханият, ғылым, білім, әдеби, мәдени байланыстарымызды, тарихи байланыстарымызды жалғастыру үшін жұмыс істеп жатқан түркі мемлекеттерінің ортақ ірі құрылым. Бұл Түркия, Әзербайжан, Қазақстан, Қырғызстан елдерінің бастамасымен құрылған сондай үлкен ұйым. Енді бізде қырғыздардың манасы болсын, қырғыздардың жыршылық дәстүрі болсын, түркологиялық үлкен зерттеулер ортақ атқарамыз. Үлкен тұлғаларымызды ортақ насихаттаймыз. Тоқтоғұлдан бастап, мысалы, Сағынбай атамыз манасшы, басқадай ақын жазушыларымызды да ортақ насихаттап келеміз. Сонымен бірге біздің академияда Нуриддин Үсейіп деген қырғыздың үлкен түрколог, Енесей бойындағы қырғыздың көне мұрасы, көне жазуларын зерттеп жүрген үлкен бауырымыз еңбек етеді. Сондықтан біз өте тығыз байланыстамыз. Иә, Ақеділ мырза, бір сөзіңізде ұлтымызға қызмет ету үшін, адал болу үшін біздер жастарымызға жұмыс істеуіміз қажет деп айтыпсыз. Және де осы салада өзіңіз киіз үй құрудың шеберлік сағаттарын өткізіп жүрсіз. Бұл шеберлік сағаттары жалпы біздің жастарымызға қаншалықты қажет? Осының құндылығы жайында айтып өтсеңіз. Иә, енді жаңағы ағайындарымыз, сарапшыларымыз айтып кетті. Осы киіз үйдің киесін ұқтырды. Қазақ, қырғыз, түркі, моңғолға дейін ортақ болып келген ұлы мұрамыз. Бірақ бүгінгі жастарға, бүгінгі бүлдіршін балауса ұландарымызға қалай ұластырамыз? Ол бай екен, бар екен, салтанатты екен, байтақ екен деп айтумен ғана тынып қалуымыз қажет емес. Сондықтан бүгінгі жастарымыздың көкірегіне, көзіне көрсетіп, қолмен ұстатып, ұластыру өте маңызды болып отыр. Бұл тарапта айта кетерлік, осы Астана қаласының әкімшілігі Бостандық ауданының әкімдігімен бірлесіп, Наурызда осы киіз үйді мектепке апарып тігіп, балаларымызға көрсетіп, ортақ сондай шеберлік сыныбын өткіздік. Бұл іс өте жақсы, тағылымды болды. Себебі киіз үйді суреттен, кинодан елестетеді бүгін жастарымыз. Кейбір мейрамханалардың алдына тігіп қойған, дәмханалардың алдына тігіп қойған киіз үй. Киіз үйдің ішіне кіріп көрмеген, оның жабдығын ұстап көрмеген, арқанын, үзік не, туырдық не, оның атауларын біздің оқулықтардан, Мұхтар Әуезовтің үлкен Абай жолы романынан оқиды, бірақ көзіне елестете алмайды. Сондықтан біз оны көзіне елестетуіміз керек. Өйткені ауылдың жағдайы бүгін белгілі. Ауылдан қалаға көшу үдерісі үлкен қазір. Сондықтан біз киіз үйді тігіп, ордамызды көтеріп, шаңырағынан бастап шаншып, уығын көрсетіп, бақан деген не, төр деген не, осындағы киіз үйдегі әрбір киелі кеңістіктер, төрде кім отыруға тиіс, босағада кім отыруға тиіс, қазан жағы, әйелдер жағында кім отыр, онда қандай мүліктер, заттар тұрады. Оң жақта қызды неге ұзатады, оң жақта отырған қыз деп неге айтады мысалы. Соны кәдімгідей көзіне балалардың көрсетіп тұрып, Сол кеңістіктердің өзі, киіз үйдің іші кішкентай болғанымен, үлкен біздің салтымызға, ырымымызға, тыйымымызға қатысты үлкен секторларға, бөліктерге бөлінетінін көрсетіп, сондай сынып сағатын өткіздік. Осы сағатқа қатысқан жастар өте қанаттанып қайтты. Бұндай істер ары қарай жалғасу керек. Көп алғыс айтамыз, шын мәнінде төрімізден табылып, бүгін сұхбат құрғаныңызға, сүбелі. Иә, осы мәдениет жолында жасап жатқан жұмысыңыз, еңбегіңіз елене берсін, игі шаралар жалғасын таба берсін демекпіз. Әмин, айтқаныңыз келсін. Көп көп рахмет. Иә, ендеше біз бағдарламамызды ары қарай жалғастырамыз. Келесі кезекті әсем әнге берейік. Болсақ, киіз үйдің атқарған қызметі мен рөлі өте зор. Киіз үй тек мәдени мұраның ғана емес, қазақ пен қырғыз арасындағы достықтың символына айналғанына көз жеткіздік. Көшпенді елдеріміздің тапқырлық шешімі болған киіз үй біз үшін кез келген түрлі шекараны жеңуге көмектесетін бірліктің, достықтың алғы шартындай, өткеннің өнегесіндей қымбат, бүгініміздің безбеніндей бағалы. Құрметті көрермен, киіз туырлықты, ағаш уықты қос ел достығы мен бірлігі жараса берсін. Бүгінге осы, келесіде жүздескенше. Эзелтен канатташ, тарапташ жашаган эки эл бирдей түндүк көтөрүп, бирдей кереге жайып, боз үйдү биргеликте турак кылышкан. Санжыргасын санаттап, бараанын барктап, өткөндүн керезин, байыркынын мурасын бүгүнкү күнгө дейин улантып келишкен. Орток мурасыбыз эки элге кут болуп, ортобуздагы ынтымагыбыз ыдырабасын, заманыбыз тынч болсун, дүйнөбүз түгөл болсун. Эки элдин жакшылыгын даңазалап, көрөңгөсүн көтөрүп, жайдары жүз менен кийинки эфирде жолукканча эсен туруңуздар. Кыргыз, казак бауырымыз, эгизелбиз бир тууган. Манас, Көкше батырлар бирликти бир курган. Кыргыздын кос канаты, эжелден келген дастуру, бир атанын балдары, басынан уксас адети. Бирге жанган жұлдызы, ағасы Абай Шыңғыстың, ойнайды ол мен қызы, домбыра менен қобызды. Кыргыздын кос канаты, эжелден келген дастуру, бир атанын балдары, басынан уксас адети. Кыргыз бен казактын балдамды өлеңкеди бар, өздүктү жайган дастархан, ырыс пен толгон пейли бар. Бир куштун кос канаты, эжелден келген дастуру, бир атанын балары, басынан уксас адети. Бир куштун кос канаты, эжелден келген дастуру, бир атанын балары, басынан уксас адети. Бир атанын балары, басынан уксас адети.